1-октябрь карылар күнү. Калкыбызда карысы бар элдин ырысы бар деген накыл кеп бар. Элибиздин кайсыл жеринде болбойлу улууларга урмат көрсөтүшүп, карыяларга төрдөн орун берип келишкен. Адам өмүрүн жаратылыштын мезгилдерине салыштырып мисал келтирсек, чынында эле адам өмүрүнүн мезгили да жыл мезгилдерине окшоп кетет экен. Эне сүтү оозуңан кете элек балтыр бешик кезиң. Жаңыдан табиатты таанып, жазгы жаратылыштай күн сайын сергек өскөн өмүрүң жаз мезгилин элестетет. Каруусуна күч толуп, жесе аш түтпөй, иштесе иш бүтпөй жадырап жайнап турган кезиң жашоонун жай мезгили эмес бекен. Өз ишине тараза салып, эмгегинен тапкан рахатын бала бакырасына, кийинки муундарга мурас калтырууну ойлоп, арканды алысташтап, өз эмгегин өзү таразалай тактай баштаган учур өмүрдүн күзү туура. Анан ак кар түстөлүп, ак сакалын жайылтып, төрдө олтурган карыяларды элестетели. Бул өмүрдүн эң улуу курагы карылык болгон кыш мезгили эмеспи? Нуска сөздөрү, айткан акылдары менен өйдөдө өбөк, ылдыйда жөлөк болушат. Ар бир айыл, ар бир эл ошол касиеттүү кадырман карыялары менен сыймыктанышат. Жок болсо да ак сарайым, алтыным, бүт ааламдан, бүт дүйнөдөн мен баймын. Менин дүйнөм, менин мүлкүм, байлыгым. Ата-апа, сиздердин тирүүлүктө барлыгын. Ата менен эне тирүү барында, эң башкы ишиң жан дилиңден кадырла. Каза тапса арзыбайт бир тыйынга, сен короткон алтының да, ыйыңда. Сый көрүп, ак дасторкон көркү болгон, карылар бар болушсун бактыбызга, жаштарга насаат айтып, нарк күтүшүп, жакшылык бата берет жалпыбызга. Allah sizlerdi seylesin. Geldi sizce. Bayramımız menen. Rahmat. Көп жашаңыз, мындан да Ай. көбүрөөк жашаңыз. Городской библиотеканын атынан келдик. İyi o. Bunu bulduk ya biz karşı